Министрлер кабинетинин токтому менен көп патирлүү үйлөрдү жана башка кыймылсыз мүлк объектилерин курууга катышуу жөнүндө жобо бекитилди. Мамлекеттик курулуш агенттигинен билдиришкендей, жаңы жобо көп патирлүү үйлөрдү жана башка кыймылсыз мүлк объектилерин курууга катышуучуларга кепилдиктерди берүү, тапшырыкчылардын жана куруучулардын куруу ниетин ийгиликтүү жана абийирдүү ишке ашыруу үчүн шарт түзүү максатында кабыл алынган. Бул жобо 2024 жылдын 1 январынан баштап күчүнө кирет. Мамкурулуш курулуп жаткан объектилердин реестри боюнча маалыматты үзгүлтүксүз жаңылап турууну жана маалыматтардын ачык жеткиликтүүлүгүн камсыздайт.